Саламатсыздарбы! Эфирде «Сайт кабар» түрмөгү, студияда Гүлшайыр Турдали кызы. Ош шаарынын Масалиев көчөсүндөгү батирлердин биринде жашаган 22 жаштагы кызды зордуктоого аракет кылган шектүү кармалды. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдиргендей, шектүү мас абалында кыздын үйүнө кирип, күч колдонуп зордуктоого аракет кылган. Өз убагында кыздын кошуналары милицияга кабар берип, зордуктоо аракети ишке ашкан эмес. Учурда 30 жаштагы шектүү камакка алынып, тиешелүү берене менен кылмыш иши козголду, тергөөлөр уланып жатат. Слышь, пацан, или, может, не пацан, подпишись, не ленись, на канал. Лайк поставь, если что, он выглядит, будто палец, который направлен вверх. Быстро подписался. Лайк поставь.